Саламатсыздарбы, урматтуу биздин көрөрмандар. Биз Казакстандын Астана шаарындабыз. Пирамида телеканалында кайрадан эле ушул Казакстанда жашаган мекендештердин арасында жеке ишкер Осмон Алиев Замирбек мырза азыр биздин эфирде. Авангард стиль. Надежность, качество, комфорт. Авангард стиль, когда выбор очевиден. Ушул деле бизнести, ушул деле ишти Кыргызстанга барып деле өзүм Бишкекте же Ошто базарга же магазин сатып алып иштесе болот албетте. Биз казакча сүйлөдүңөр го деп, сүйлөгөнүбүз кошулуп кетет окшойт, биз билбей калабыз. Замирбек Осмоналиев 1975 жылы Кара Суу районунун Кызыл Ордо айылында төрөлгөн. 5 бир тууган үй бүлөнүн улуусу. 1992-1996 жылдары Ош шаарынын строительный техникумунда окуп билим алган. Андан соң Ош шаарында унаа тетиктерин сатып иштеген. 2004 жылдан бери Астана шаарында жеке ишкерлик менен алектенет. 3 баланын атасы, 2 уул, 1 кызы бар. Кош келипсиздер Астанага. Рахмат. Жакшы келип алдыңыздар. Жакшы буюрса, өзүңүз чарчабадыңыздарбы? Кыргызстан тынчпы? Эл журт тынчпы? Баары аман. Жакшы. Өзүбүздүн мекендештер ушундай жакшы жерде, мындай жакшы дүкөндөрдү ачып алып, жакшы магазиндерди ачып алып иштеп атканды бизди аябай сүйүнтөт. Рахмат. Мунун баардыгын тең өзүңүз атайын Кыргызстандан же кайсыл мамлекеттерден алып келесиздер? Кыргызстандан да чыгабы ушундай иллюстралар? Кыргызстандан люстра чыкпайт го. Бул основном люстранын баары Кытайдыкы. Кытайдан келет. Биз Алматыга барабыз. Алматыдан алып келебиз. Анан анча-мынча бир товарларды ушул жерден фирмадан алабыз. Фирмага заказ беребиз. Өздөрү ушул жерге чейин келип заказ алып, ушу контейнерге чейин киргизип берет. Чоң бийик люстраларды бул экинчи кабат келебиз. Экинчи кабатыңыз чоңу кенен дагы экен, э? Кең 2 контейнер 40 тоннадан 2 контейнер кошулганда, кошулуп баарын ыстыктарын бекитип жылуулайбыз болушунча. Анан үстүдөн тамчы суу түшпөй турган кылып. Бул жагы жылуулайбыз да. Бул жакта эң кымбат товарыңыз канча негизи? Бул жерде эң кымбат товар 250 миң теңгеге чейин бар да. Теңге болгондо мына хрустальный чоң люстралар болот. Ушундай люстра примерно мына 215 миң теңге, 210 миң теңге, 215 миң теңге деп ушундай. Арзандары биринчи этажда эң арзаны бир 8 миң теңге ушундай болуп калат. 8 миң теңге болгондо, сомго болгондо 1,5 миң сомдой болуп калат да арзаны. Бул 250 миңдиктер примерно биздин сомго айландырганда 50 миң сомдой болуп калат. 2004 жылы мартта келгем, март айында. Ошол боюнча Астанага келип отурташ үйрөнүп калган үчүн, анан бул жерге көнүп калган үчүн ушул жерде гана иштеп атабыз да, жумуш. Атак ушул деле бизнести, ушул деле ишти Кыргызстанга барып деле өзүм Бишкекте же Ошто базарга же магазин сатып алып иштесе болот албетте анан. Эми бул жерге көнүп калганга жашоо шарт жакшы болгон үчүн кеткиз келбей ушул жерде көнүп калдык да. Ачыгычы. Бул жакта контейнер жылуу, кышында отопление кошобуз, обогреватель саябыз 6 ай. Кондиционерге уруксатыбыз бар, кондиционер кошобуз. Кошумчасы кышында кичине кошуп коебуз. 0 градуска чейин иштей берет. Андан кийин если плюс болсо, суутабыз кондиционер кошуп. Бул жакта байкелер менен эжелер менен сүйлөшүп келсек, көпчүлүгү ушундай суугу суук дейт. Суугу суук, чындабы суук. 6 ай кыш болот. Суугу минус былтыр барды бир 45-50 градуска чейин чыкты. Быйыл суук кечирээк башталат. Бүгүн эле кар түштү. Бирок бүгүн 7-8 градус жылуу бүгүн.
мекендештер менен кандай ошо базардын ичинде иштеген кыргыздар барбы? Көп базарда. Ошо базардын ичинде. Базардын ичинде көп кыргыздар бар. Алар Менин менен эсебим байланышыңыздар боюнча кандай? бир 50дөн ашкан кыргыз балдар бар. Чоң кичек аял киши болуп баарыбыз 50дөй бар. Баарынын өздөрүнүн местасы бар, үй жайлары бар. Ушул жер көптөн бери иштеп отурташып калган. Отношениябыз жакшы. Жамандык жакшылыктарда катышабыз постоянно. И жанагындай ай сайын жыйнамай фондторубуз бар. Алдын ала фонд жыйнап коебуз. Эртең уже 1-ноябрдан 5-ноябрга чейин 5 күн ичинде жыйнайбыз фонд акчалай. И көбүнчө мен жыйнайм. Мага алып келип жыйнап коюшат, менде тура берет. И жанагындай жамандык иштер болуп калганда, жакшылык иштер болуп калганда ошо фонддон акча чыгарып беребиз. Анан жетпей калса дагы жыйнайбыз. Ошондо ай сайын жыйнап турабыз. Аттак катташ баары жакшы. Кыргыздар көп, баары жакшы иштешет. Тынч. Бул жак менин жардамчым. Аты Игорь. Игорьжан, помощник. Вдвоем работаем. Экөөбүз, постоянно экөөбүз бирге иштейбиз. 12 ватт, светодиодный. Куда вы хотите? 18. 18, вот это 18 ватт. Это 18 ватт. Вот это 24 ватт. Это 12 ватт. Нет, я поняла. 2007 жылы июль айларында ушул жерден кичинекей бир 20 тонналык контейнер сатып алган $5000. Ал кезде да бул электротовар, мелочь, замок анамналар болгон. Ошо менен сатып жүрүп, кийин 2013 жылы чоңураак контейнер алдына 40 тонна. Ошо менен электротовар люстра сата баштадык. Ошондон бери ушул люстрадамын. Кыргызстан менен байланыш, Кыргызстанга бат-бат эле барып турабыз. Эми башка алыстагы мамлекеттер айтып калат го, 1 жыл болду, 2 жыл болду бара электим деп. Жок, биз бат-бат эле барып турабыз. Тилдер бурулганда бизге билинбейт эле, анан Бишкекке барып, Дордой базарга кирип, соода кылып аткан кезде сурап калат. Казаксыңарбы деп. Жок, кыргыз элебиз. Биз казакча сүйлөдүңөр го деп. Сүйлөгөнүбүз кошулуп кетет окшойт, биз билбей калабыз. Анан казак эмессиңер деп ошентип сурап калат. Тилдерибиз бурулгудай деле болбодош, билбейм, биз көнүп калгангабы. Үйдө балдар кайсы? Кандай тилде сүйлөшөт? Балдар үйдө бизге өзүбүз менен сүйлөшкөн кезде кыргызча эле сүйлөшөт. Анан көчөгө чыкканда көбүнчө орусча сүйлөшөт балдар. Мектеп орус болгон үчүн, орусча болгон үчүн орусча сүйлөшөт. Кыргызстанга баарын жыштырып кетким келет. Жанагы жолдо кыйналып барып келгенде болду, кеттим дейбиз, анан эмне жумуш баштайм деп эле. Бир жумушту башташ өтө кыйын го. Баштап кетип, анан отурташып, клиент үйрөнгөнгө чейин 1 жылда, 2 жылда өтүп кетет да. Тез убакта бүтпөйт. Анан ошол жагын ойлоп алып эле барсак, эмне бизнес жасайбыз, кайсы жерге барабыз, ошол жагын ойлоп алып эле кеткиз келбейт. Так Бишкекте Хапёрский көчөсүндө үйүм бар, рабочий городокто жер үй. Ал жерде квартирадар турат. Кетип калсам болот, анан жумуш таштап эле кете албай жүрөбүз да көптөн бери. Бирок эми эртең бүрсү күнү кетер жерибиз Кыргызстан го, эми эл жерибизге кетебиз, по-любому кетебиз го. Клиенттер келип сурайт да, мына кандай жанат деп. Ошо жандырып көрсөтөбүз. Мындай кылып. Мына жерде бар дагы. Сурагандарга ушуну көрсөтөбүз да баарына. Именно мына кандай жарык берет, канча комната освещениеге жарык берет деп өткөндө атайын кошуп көрөбүз ошон үчүн. Жашаган жерим эми ушул район. Бөгөнбай 6, дроп 2 деп мына ушул жерде 4-кабатта турам. Иштеген жерим мына эле базар, үйдүн артында болот да. Базарда мектеп жакын болгон үчүн мектепке жакын, базарга жакын деп эле ушул жерден квартира 2017 жылы сатып алгам. Ага чейин алдым, ушул жерде квартирада тургам. Карабат ушул жерден чыгып калды пешене. Үйгө жакын болгон үчүн жөлө барып келебиз. Машинабыз бар, кыргыз номер. Кыргызстанда жүргөндө эле жүрө беребиз. Минилбей эле турат, керек он кезде минип коебуз. Жакын болгон үчүн жөө барып келебиз. Ушул жерде 4-кабатта турам. Бул жер 4-кабат. Кыргызстандан коноктор кеп калды. Кириңиздер, келиңиздер. Бул жакшакал менин атам болот. Кече 18 октябрда келди Кыргызстандан. Оштон. Ошто жүрүп, зеригип аткандырсыз, келип Астана келип жүрүп, дем алып кетиңиз кышта деп чакырганбыз. Бул жак келинчегим. Аты Жанаргүл.
Бұл жақ қызым, кенже қызым Еркетай Аружан 2017 жылы 21 декабрда туылған. Жақында бөлісе 5-ке шығасың, қызым? Бұл чоң ұлым. Бұл чоң ұлым. Колледжде оқиды. Технология колледждің 1-ші курсында оқиды. Ошо 2 ұлым, 1 қызым бар. Bir туғандардан мен 5 бір туғанбыз. Үйден чоңы мен, андан кейін қарындашым Үргүл, андан кейінгі иним Қаныбек, Элмира бар қарындашым, Асқар. Аларды да бұл жақта Астанада іштейді болчу. Кече бір 10-15 күн болды Қырғызстанға. Кішіне жұмыштарменен Ошқа кетішті. Айылда азыр. Кейінгі айдың ноябрьдің баштарына келіп қалышады. Бұлым шақырысы бойынша шул жерге келдім да, Ош шаарынан болам өзі Қызылорда айылынан. Şu baldarım şu жерде көп жылдан бері şu жерде жашайды, үйлі жайлы болышты. Анан şu балдарды, неврелерді көргім келіп, шулардың шақырысы менен келдім. Келгенім 10 күн болды. Жашоо шарты жакшы экен. Астана, Кооз шаар, мындан мурунда bir 5-6 жолу келдим эле. Али пандемияга каршы 2 жыл келбей калдык. Оны дагы келдим. Бирок чындыгында Астана, аябай Кооз шаар, чоң. Жаңыда мечиттер түшүптүр, мечиттерин көрдүк, кооз жерлерин көрдүк. Байтерек илгертен билет элем, канча атырларын айланып, кыйла жерлерин көрдүк. Эми жакшы, шарттары жакшы, жашоо шарты жакшы экен. Балдары жаман көрдүк. Мына бир неберелерим окуйт. Мындан башка дагы жерде балдарым бар, алар да ошо базарга чыгат. Климат кичине оорураак, атак аябай жакшы. Үйлөрү жылуу. Бизге билинбейт, тамак ашынын кымбаты да билинбейт. Кымбат деп айтышат, бирок бизге билинбейт. Чем Кыргызстанга караганда. Кыргызстандын бизге эмне өзүбүздүн элибиз, өзүбүздүн жерибиз, өзүбүздүн ата мекенибиз, ал жака да кетип ошол жакта жашагыбыз келет. Кандай десем, бизде тиричилик оорураак да. Ошол себептен кете албай эле жүрөбүз, уже 20 жыл болуп калды. Биринчиден ошол алыстан тартып Кыргызстандан, Атайын, Бишкектен биздеп Пирамида телеканалы келиптир. Сиздердин кызматыңарга чоң рахмат. Аллахым ыраазы болсун. Ушундай элдин кызматын да жүрө бериңиздер. Алыста жүргөн Казакстан болобу, чет мамлекетте болобу, полный кайсы жерде жүргөн мигранттарды ушинтип жагдайын билип, жашоо шартын карап кыдырып жүрөсүздөр. Аллахым ыраазы болсун. Эки дүйнөлүк бактылык каалайм силерге. Экинчиден, Кыргыз элиме, Кыргызстанга баарыңыздарга Астана сыртта суук болсо дагы үйдүн ичи жылуу, ысык салам барыңыздарга. Кыргыз элим бар болсун, ынтымак болсун, кечегиндей согуштар болбосун, кайталанбасын, тынчылык. Мен өзү Ош областынан, Кара Суу районунан, Кызылорда айылынан болом. Самирбек Осмоналиев 75 жылы бул дүйнөгө келгенмин. Кызылорда айылына мен тааныгандарга баарына салам. Көрүп отон болсоңуздар. Келгилесиздер дагы Астана келип, конок болуп, сый урмат көрүп кеткиле. Самирбек аке, биздин долбоордон чоң ыраазычылык. Сизге ошо бизге маек куруп, биз менен бүгүнкү маек менен чогуу биргеликте катышканыңыз үчүн, анан биздин долбоордун атынан ушу кичинекей белектерибиз бар. Ошолорду кабыл алып коюңуз. Бул болсо Авангард Стиль компаниясынын атынан таттуулар.